Биздин программабыз иштеп атканда кандай бир ката кетсе, эмне болот деген суроо жаралышы мүмкүн да. Мына могул жерден километр, метр деп атабыз. Абдан сонун туруп туруп мен айтам да, сантиметр деген, километрден канча сантиметр болот, ошону которуп берчи деп айттым. Аны келиңиздер, мындай кылабыз. Debugging. Могул жака жетеби суроо? Могул жерге жетеби? Албетте, силер жообун билесиңер болуш керек. Convert дедик дегенде, мына кадам менен бир кадам кылганда эле from unit тапты. Мына могу километрди алып чыкты. Эми ошо километрдин ичинен, могу from unit dict дегендин ичинен бул эмне издеп атат? To unit деген сантиметр, см издеп атат. См барбы бул жерде? Жок да. Жок болгон үчүн key error деп урушуп атат, эми мындай жок деп. Анан биз уланта берчи десек, кулап калды. Мына кулап калды да, жеткен жок бу жерге, могул жерге жеткен жок, берге келип токтойт элек да. Эми эмне кылабыз? Try, аракет кылып көрчү дейбиз. Аракет кылып көрчү. Except кандай ката болушу мүмкүн? Key error болушу мүмкүн. Key error болсо, эмне кылабыз? Биз айтып койсок болот эми, болбой калды депчи. Бирок биз жана графикалык интерфейс эсиңиздеби? Мына жердечи, ушул жерге биз кандайдыр бир маалымат чыгаргыбыз келсе, анда ал маалыматты биз кандайдыр бир жол менен берип, ушул жака көрсөтүп коюшубуз керек, моундай моундай болду депчи. Андай болуш үчүн биз мынандай өзүнчө invalid unit error, туура эмес бирдик деп көрсөтүшүбүз керек. Ал үчүн могу классты түзүшүбүз керек, invalid unit error. Азыр мен түзүп берейин. Биринчи класс invalid unit же жөн эле ката деп деле койсок болот. Бирок ката дегенде кийин башка программист келип түшүнбөй калышы мүмкүн, эмне болуп атат депчи. Ошон үчүн invalid эмне эле, unit error. Муну invalid unit error деген мен өзүм да ойлоп таптым, ойлобогула муну питондо бар деп, мындай жок. Анан мунун ичинде эч нерсе албайт. Анан invalid, келиңиз, мына жерге key error деп деле ойлоп таап койсок болот. Invalid key error дегенди көтөр дейбиз, raise, ушуну көтөр. Анын ичинде жазуулары туура эмес бирдик деп койсок болот. Туура эмес бирдик болуп, анан ушундай ката кетет. Эми иштеткенде азыр баары сонун иштеп кетеби? Албетте, жок, анткени могу дагы эле ыргытылып атат да. Азыр аны азырынча мааниси жок болуп атат. Эмне үчүн биз моундай бир катанын ордуна экинчи катаны ыргытып атабыз деп, кийин алдыга жылганда дагы мааниси көрүнөт, азырынча түшүнүксүз болушу мүмкүн. Могул жерге келдик, туура эмес бирдик деди, могу жерден ыргытты. Программабыз мына ура дегенге жеткен жок. Мына invalid key error деген мына чыкты. Могу жерден invalid key error ыргытылды, туура эмес бирдик деп жазылды. Мына жерде айтылды, мына 22-сап депчи, маякта болуп атат деп. Сиздер ошондо ката кетсе, коркуп кетпегиле. Могу эң түпкүсүнө барабыз, мына эмне ката кеткенин окуйбуз. Анан кичине өйдөрөөк чыксак, кайсы сапта ката кеткенин, кайсы файлда. Мына могу конвертер, могу scripts деген папкам бар, анын ичинде конвертер деген папкам бар экен, анын ичинде conversion деген Python файлы бар экен. Модуль, муну модуль деп коюшат. Ушу модулдун ичинде 22-сапта мынабу ката кетип атат деген маалымат берилет. Ошолорду жакшылап окуйбуз дагы, коркпой келип, анан ошол ката менен иштейбиз. Бул азырынча ушул бойдон кала берсин. Азыр эми графикалык интерфейске өтүүгө убакыт келди.